Ассалому алейкум, мекендештер, жакындарым! Жүрөктөгү бар ой менен сиздерге жакындайын. Айтпасам, ичим күйүп, жанып барат. Бүтүн дүйнө уксун анда, жар салайын. Кыйын кырдаал башка түшүп кыйналганда, калың журттун камын ойлоп тынбады да, апам жана мен деп ыктыярдуу топ ачып, Алтынай эжем төңкөрүлүш жасады да, жардамга муктаждарга күйүп бышып, карантинде Кыргызстанды бүт кыдырып, өз жанын ойлоп, үйдө тынч жатпастан, аманат ээсине барат деп салды го чоң кыйкырык. Мына ошол бир сөз менен элдер чыкты ортого. Боорукер инсандар калды го чоң соопто. Сиздей күйөр жан бар үчүн кыргыз үйүнүн оту өчпөйт коломтодо. Алтынай эже, мээнетиңиз акталат. Сиз менен сыймыктанып, Мээрим кызың мактанат. Өмүрүңүз узун болуп, кызмат кылып талбаңыз, мукам үндүү добушуңуз жүрөктөрдө жаңырат. Урматтуу Алтынай эже, сизди терең урматтоо менен, Мээрим Маматова. Бар болуңуз!